Salamat sipa, geliniz. Den sağlıklarınız yaxşı? Abdan yaxşı kızım, rahmat. Akırkı günleri köp kelişip oldunuz o? Emne kılayın, uaktın uşul bölügü mağa abdan jakat. Bu sizge? Çoğun rahmat kızım. Tak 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 tak. Kızıktı oyun görsetkeniñer üçin rahmat. Emi 15 minutka çıkıp turgıla. Men çetişim çıkarışım kerek. Bayağı kara joltoy günü düşen emne olup keterin elestetken emes. İçinden alı özün şakirtlerin koldop, alar menen sıymıktanıp turgan, birok sezimlerin görsete algan emes. Antkeni al günü düşen sot bolçu. Sot degen kim? Debattık raunddağı sot düğünedegi en kalıs adam. Al bilbegen, kolundan gelbegen nesse jok. Al hiç kaçan jañılbayt, hiç kaçan kalpaytpayt. Oşondo sot çeçim çıkarıp jatkanda anın başında emne bolot. Birinci ökmöt menen birinci oppozisyanı salıştırıp kimisi jeñgenin anıktaş kerek. Ekinci ökmöt menen ekinci oppozisyanı salıştırış kerek. Eki ökmöttü salıştırış kerek. Eki oppozisyanı da öz arağı salıştırabız. Emi alıskı diagonal degeni sot birinci ökmöt menen ekinci oppozisyanı salıştırat. Akırı birinci oppozisya menen ekinci ökmöttü salıştırat. Sot kantıp salıştırat bu komandalardı. Oşonda ar bir sot, debattağı sotto prinsiplerin bilişi gerek. Adı üşen, tajırbalı sot bolşu. Al karmağan birinci prinsip, orto bilimdüğü jarandın prinsipi. Kaysi rezolüciyaya oyun bolıp çatsa da, sot al temanı negizge gana malımattın bilet. Misalı, al yurisprudensiyada oksa da, raund uçurunda teren bilimlerin kolduna albaydı. Екінші принцип гилишпе принципи. Раундка гилишкенге соттун акысы жок. Дүйшөндөн диний же политикалык ишеничтери раундта спикер айткан нерселер менен дал келбеши мүмкүн. Бирок ал командага ушул себептен эле 4-чү орунду бере албайт. 3-чү принцип салыштыруу же бары өз алдынча. Команда кандайдыр бир орунду başka komandalar menen salıştırgandan kiyin gana ala alat. Eğer ikinci oppozisya iki hükmöttü ten jeñse de birinci oppozisya al jeñişke hiç kanday ileşpeyt. Akırkı 4-çü prinsip. Kalıstık. Sot argumentti bağlap jatkanda anın kançalık dalildegenin karap objektiftü çeçim çıkarganga hareket kılat. Özünün dostlarına, jek klubdaştarına jeñişti berip koyboyt. Düşen özünün şakirtlerine jeñişti berip salsa bolmok. Birok düşen anda emes. Al köngül adam. İçinde jawapkerçilikti daim sezip turçu. Oşol üçün al jiyinalıp jakşı feedback menen oyundu jakşırtuuga keñeşterdi bergenge dayardandı. Kechiresin? Tuğra emes demi? Бирок баары план боюнча болгон жок. Ошол күн кыйын күндөрүнүн бири болду. Канчалаган оор күндөрдү дүйшөн башынан кечирди. Шакирттери үчүн канча нерселерди курман кылды. Бир заматта туура кылып жатамбы деп ойлонуп калды. Бирок дүйшөн бир аздан кийин эмне болуп кетерин кайдан билмек эле. Так, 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 так. Андан ары эмне болду? Аа, көрдүм. Бу
Ушундай жол менен гана силер принципиалдык аргументти далилдей аласыңар. Ушу менен бүттү. Жакшы барбы? Бар жакшылы сынык. Калдырламалы болуңуз. Рахмат. Болгону бир аз көнө албайтам. Албетте, бирок батырак көнгөнгө аракет кыл. Болбосо машыгуулардан жыйынтык чыкпайт. Макул, түшүндүм. Кечирес. Келгенден бери бир нерсе айтайын деп жүргөм. Сиз натыйжалуу дебат кылууну ачтыңыз. Бул система мага аябай жакты. Бирок дагы деле аягына чейин түшүнө албай жатам. Кантип кылдыңыз? Оңой эле. Эгер дебат кылууну сен мектепте же университетте ачкың келсе, анда алардын башкармасына барып уруксат алышың керек. Андан уруксат алып, так графикти түзүп алышың керек. Качан кайсы аудиторияларды жолугушууга бере алышарын. İştep jatkan debat klublardan koldosun al. Alar sağa maşıktıruvçılardı berip, oku prosesine jardan beret. Rahmat. Bu ne? Bu, bizim debat klubunun mücelörü. Bulardın bardığı, debat klubtun ösüşünü salım koşup gelişed. Baykasam, gevirlerinde belirleri bar eken. Speaker, logist, ошону силерди өзүм билдетер менен бөлүнгөнбү? Сен бискот көткөнүңө жакшы болуп тур. Чынында эле силерде анча эмес болушу окшойт э? Эми бизде кечирес алардыкы. Андай иш эч качан жакшы болбойт. Биринчиден так структура болуш керек. Команда координаторлордон турат. Алардын бири башка клубтар менен дайыма байланышта болуп туруш керек. Аларды тышкы координаторлор деп коет. Жана ички тартипти сактаган адамдар, ички координаторлор, башкы машыктыруучулар бар. Алар спикерлердин даярдыгына жоопкерчиликтүү. Маанай жараткан адам барбы? Ким? Маанай. Биздин өзүчө клубтун жакшы иштешине андай адамдардын бизге кереги жок. А кандай жоруктар жасаганда, силер дебат клубунан кетиресиңер. Көбүнчө үй ишин аткарбаган үчүн. Үй тапшырган үчүн айдайсыңарбы? Эскертүү беребиз. Ооба, бирок ошол эле системаны өзгөртүүдөн басып. Бул биздин эрежелер. Сен бул жакка жеңиш үчүн келдиң, туурабы? Ооба. Анда азыр барып эс ал. Кийинки тренингке даярдан. Бир аздан кийин баштайбыз. Келгиле, бул жигитти күмөн саноосу менен жалгыз калтыралы да кийинке өтө берели. Үмүт үзүлүү кандай экенин билесиңерби? Мындан ары баарын көзөмөлдөп тургандай түр көрсөтө албай калган учур. Анан башындагы жалгыз ой ушун баары батырак өтүп кетсинчи. Өзү жаш болгонуна карабастан бема бул абалга туш болуп көргөн. Ата энеси ажырашып жатканда мурунку тажрыйбасын билген бул жан дүйнөсү ооруткан сезимден качуунун бир эле жолу бар. Ал уйку. Бул абалында үйдү айрыкча көргүсү келген эмес. Кээ белгисиз күчтөр аң сезими менен башкарып турат. Сен өзүңө ээ боло албайсың. Денең сезимдерине кана баш ийет. Бермет билген. Эгер кайрадан ошондой болсо уйку жөнүндө Sağ olun. Kımbattı oy, bugün gün sonu buldu. Biz her gün Tatyana'yı öğrendik. Bu ne? Bir metmeyen Simak'ın canlı taraflarını tanıdım. Demek bu yerge yazıp bir gün durmayalım. Bermet görse ayabayı tanıttı iken. Al аябай козурдайт экен. Анан сыймыктоор ал бою көтөрүп барынан кыйын сыяктуу көрүнгүсү келет. Бирок ал үчүн дайын да эмес деп ойлойм. Мен өзүмдүн максатыма
Hiç nesine karabastan jetem. Men jaşır töğünday alba jatam. Köyrök maşıkış kerek. Alardan artta alım gelbe jatat. Oşolor menen köyrök maşıksam. Men bugün üçüncü orunda aldım. Sıymık men oŋdop koyboso utul bere almakmın. Emki de azamat menen töğündördü. Dağı bir jolu ötüp koyuş kerek. Urra! Bermet bugün raundda jeŋdi. Dürüz. Abi sıyma bem olup jaş komanda bolup okşoyuz. Alar menen köyrök wakıt keçirsem. Janağı piknik son ötkün. Dağı men üstüme şiritükte. Bayağı da bema sıymık tura baştagandachı. Takır okşoşkanımız. Eŋ mıkta altay. Kızık. Мен аларга көнүп калган окшойм. Мен досторум пайда болду окшойт. Мен бир гана ошол жерден өз-өзүкү деп кабыл алышат. Ошол жерде гана мен өзүмдү жай сезем. Мен алардын бактылуу болушун каалайм. Бактылуу. Бир мета кырк убактарда өзгөрүп кетти. Атам мага эскертип берди. Мен тээкунун аябай эле артта калдым окшойт. Эртең бери биринчи жолу эскертип алдым. Ал кырк убакта мен өзүмө ишенбей калдым. Мен аябай бөлүнчү адам. Баштапкы максатымды унутпашым керек. Балдар мени колдоп койсо экен. Мен дебатта мурункудан жаманыраак ойноп калдым окшойт. Аларга кантип айтсам? Ошолор үчүн деп ойлоп жатам. Болбосо эмне кыларын билбей калдым. Gereksiz nersege ayabay ile köp uakt korota baştagam. Апе, бема ай? Эмне болду? Чого? Мен кече болчу апа. Мен туура калып жатам деп ойлогом. Dedim ki oğlumun kılgın iş çakış yürü baştan. Oşun için ben gözüm kalan da öyle oğlum. Bırak ben çakılıp durmadım. Çönçörden sizi tanıt oldum. Dostlarım ben de vuruşup ettim. Ben çok kana bir oğlum gelgen. Evim yıllarım da bilmeyi durama. Мен шаарга жаңы келгенде бактылуу, бакыбат жашоону өткөн сага окшогон кыз элем. Бирок ал жашоо мен ойлогондой оңой болгон жок. Колго тийген иштердин баарын иштедим. Канчалаган кыйынчылыктарды башыман өткөрдүм. Kandı olsa dağı, putka durup, jaşoo söz körüldü. Oqat, oqat dep jürüp ele seni korgoyum dep, jaŋı çıkkan nerselerge köŋül burgum kelgen jok. Oşogo sen debat, юриспруденция дегенде, senin başıñan, men başıman ötkön kıyınçılıktar ötpösün dep, seni kıynalbasın dep ele karşı çıkkam. Бирок жаңы заман жакшы мүмкүнчүлүктөрдү алып келди. Сен ошолорду колдонушуң керек. Мен каталарды кеттирип жатканда жанымда жардам, кеңеш берем деген адам болгон эмес. А сенин жаныңда мен бармын го. Сенин досторуң бар. Бир нерсе болбой калат деп коркпо. Эң башындагысы алдагы жүрөгүңдөгү отту өчүрбө. Сен баштаган ишиңди аягыңа чыгарышың керек. Аракетке берекет дейт кызым. Элева. Сүйүү деген кандай гана таң калыштуу нерсе. Аябай назик, аябай ийкемдүү. Бардык нерседен сүйүү үчүн илхам ала алабыз. Бермет өзүн аябай күчтүү сезип турду. Анткени ага көптөн бери жетпей жатканын сезди. Сүйүүнү. Бирок бема анчалык ийгиликтүү эмес адамдар бар экенин, аларга колдоо көрсөтүлбөй калганын билген жана аларга жардам бергенди каалаган. Кандай отурсам болобу? Кел бема. Эмне жаңы? Мен сүйлөшкөнгө келдим. Мага келдиң да? Ооба. Сен бул жакта экен. Жеп бүтүп сүйлөчү. Сен мен бул жерде экенимди кайдан билдиң?
Мен үйдө сындыр салдым. Сен айтчылың го? Бул жак жакшы көрөм деп. Ай, эмне болду? Кечирип койчу мени. Мен сага кур сүйлөп, адилетсиз мамиле кылып келгем. Түшүнсөң азыр. Мен эч качан досторум болгон эмес. Мен үчүн бул жаңы нерсе. Билген бир нерсем, сен жана дебат клубуң менин жашоомдогу эң жакшы окуясыңар. Муну жөн гана мен кечирсин деп айткан жокмун. Бул чындык. Сага аны биз аябай аз айтат экенбиз. Экөөбүздүн отуруштарыбызды кайра кайтаргым келет. Сен мага ишенбей коюшуң мүмкүн, бирок баары жакшы. Мен ошону каалайм. Рахмат, Аза. Эмне кылабыз жанагы менен? Аны мен сүйлөшүп акылына жетүү керек. Аргенчи, анын дебат клубу. Кеп аргенде эмес. Биз жаман ойногондо дагы эмес. Кеп биздин ичибиздеги коркунучтарда. Арген такыр маанилүү эмес. Ал бир гана биздин даяр эмес экенибизди көрсөттү. Биз сезип жаткан нерсени сыймыктагы сезип турат. Бирок ага колдоо жардам керек. Келе жаткан турнирдин максаты кубок эмес. Биздин досубуз болсун. Эч качан кол түшүрбөш керек. Дебатта болуп өткөн көптөгөн окуялардын бири. Ал окуялар ар бири бул адамдардын жашоосу. Алардын баары ушул жерде сакталып келет. Сыйкырдуу нерсе. Бул жакка келип баарын көрүү. Ушул жүздөрдү, жеңиштерди, жеңилүүлөрдү. Бул окуялар бизге урпактарга эскерүү катары калтырылган. Биздин каталарыбыздан үйрөнүп, биздин жеңиштерибизди ашып түшкүлө. Менин эң жакшы көргөнүм бул окуяларды кичинекей балдарга айтып берүү жана алардын көзүндө жанган чечкиндүүлүктү көрүү. Алардын жүрөгүндө жанган отту сезгенди жакшы көрөм. Анткени ал жакында жаңы жылдыздын жана турганын билдирет. Бул текчелердин бирине ал адамдын да окуясы түшүп калышы мүмкүн.